İşker Rıspay Maylubaşov Karagulja rayonuna 5 çakan sek açıp eldi jumuş ordu menen kamsız kılgan. Aldı da sektin işin önüktürüünü gözdöp jürüt. Al üçün koldo көрсөтө турган түрдүү гранттарга долбоор жазып кайрылган. Бирок ар кандай шылтоо менен өтпөй калат. Телевизор аркылуу маалымат борборунда баштын кеңештерде айтылып келатат. Сам деле биздин районго биздин жетекчилик эч нерсе ишкерлик эч нерсе жок. Мына быйылкы жылы да ушу ишкерлерди өнүктүрүп колдо дейт. Онун айтылган сөз менен айтылган кылган ишин айырмасы деп баш колбору. Гранттар кандай шартта бериле тургандыгы боюнча маалыматтар алыскы аймактагыларга жетиштүү эмес. Шарты бар, бирок каражаты жок ишкерлер көбүнчө ушул багыттагы маалыматтан аксап келет. Государство получает гранты. Бизде ишкерлер маалыматтан артта калууда. Мына Орусиядан, Кытайдан жана Польшадан келген гранттар боюнча маалыматы жоктору бар. Алардын баарын бийлик маалымат каражаттарынан тынбай айтып турушу керек. Нет по ним информации. Бул маселелер Оштогу ишкерлер кеңешине көтөрүлдү. Облустук бийлик жылына 3 жолу эл аралык инвестициялык форум өткөрүп келет. Өткөн жылы Ошко 38 миллион 114 миң долларлык инвестиция тартылган. Бул жагдай ишкерлерге ыңгайлуу шарт түзүүнүн арты менен ачыкка чыкты. Ошо региондо эң жакшы инвесторлор үчүн мыйзамдар түзүлгөн. Биринчиден чет өлкөнүн инвесторлору коргоого алынат мүлкү. Экинчиден бизде мына жумушчу күчү эң арзанлыгы. Электр энергияны бул регионда эң арзан Кыргызстанда. Анан кийин айрыкча кайра иштетүү мекемелерге льготтар ушул кайра иштетишке кылынган. Прибылдан, пайдадан салык төлөнбөйт. Бирок инвесторлор менен өнөктөштүк багытында иш алып баруу жагы көңүл жубатарлык эмес. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү инвесторлорду кызыктырып, чогуу иштешүү сунушун жеткире айта албай жаткан сыйт. Инвесторлор келсе сураса, бул жер кимдики, бул жерди кандай ала алам? Аренда алам ба, аренда албайм ба, алганда кандай салык төлөйм? Ушу толугу менен жергиликтүү бийликтер айта албайт да. Ошол себептен инвесторлор келип туруп, толук маалымат ала албай кайра кетип калышат да. Ишкерлер кеңешинин жыйыны ар бир райондо өткөрүү сунушу айтылды. Мындай жол менен жеринде ишкерлерге кеңеш берилип, көйгөйү болсо талкууга алынат. Алазбек Айтиев, Шаршен Шайымкулов, Коомдук 1-канал, Ош облусу.